Астана курсы. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары. Назарыңыздарда Ракурс уктуруусу, микрофондо Айнагүл Мухамбетова. Кадырман радио угармандар, бүгүн студиянын коноктору Кыргыз-Түрк Манас университетинин сүйүктүү мугалимибиз десек болот. Кыргыз Республикасынын эл артисти Артык Сүйүндүков агай, ошондой эле Улуттук киноакадемия академиги, Кыргыз Республикасынын эл артисти, Республикалык Токтогул сыйлыгынын ээси, белгилүү кинорежиссер Актан Арымкубат бүгүн студияда мейманда. Биз бүгүнкү уктуруунун жүрүшүндө Артык агай менен дагы, Актан агай менен дагы Кентавр тасмасынын ийгилиги тууралуу сөз кылалы деп чечтик. Андыктан студияга конок катары чакырдык. Айта кетели, бүгүн Кыргыз-Түрк Манас университетинин кино залында дагы коммуникация факультети уюштурган мына ушул автору жана жолугушу суроолорго жооп берип, биздин көрүүчүлөрдүн Кыргыз-Түрк Манас университетиндеги анан Кентавр тасмасы көрүүчүлөргө сунушталып жатат. Анда алгач сөздү Артык агай сизге берейин, биздин студиянын коногу менен тааныштырыңыз. Биринчиден биздин эң мындай кымбаттуу режиссерубуз, коногубуз бүгүн бизде конокто болуп атат. Азыр сиз айтып кеткендей, кинозалда фильм болуп атат Кентавр. Ошо убактын пайдаланып Актанды бияка чакырдык. Анткени Актан жөнүндө бир эки ооз айтып кетейин. Азыркы убакта кыргыз киносу жалаң гана Орто Азияга эмес, мурда Советтер Союзунун республикалары эмес, дүйнөгө дүркүрөп атат. Ошонун эң белгилүү өкүлү, эң белгилүү режиссеру, эң мындай кандайдыр жаңы кинонун тили менен иштеген, жаңы кандайдыр позицияны өзүнө алып барган, өзүнүн оюн, өзүнүн кандайдыр философский бир ой жүгүртүүсүн алып барган ушул кинодо Актан Арымкубат. Чоң режиссерлордо фильмдери кандайдыр мындай орусча айткандай полемический болот да. Негизи ошондой болуш керек, бир тараптуу эмес, өзүнүн оюн, өзүнүн маселесин ошо кинодо коет, айтат, а калгандары кандайдыр ошону кандай түшүнөт, кандай кабыл алат, ал башка иш. Актан Кыргызстандагы жалгыз Европадагы киноакадемия бар, ошол Европада киноакадемиянын мүчөсү. Бул жөнөкөй иш эмес, жөнөкөй адамдар даяка кабыл албайт Европага. Башка мындайча айтканда биз башка континентпиз да, Азия континентибиз. Ошон үчүн чоң рахмат Актан бүгүн келип биздин баягы көрүүчүлөргө, окуучуларыбызга, студенттерге фильмиңди тартып көрсөтүп атасың. Ушу менден да сурайт кээде, ушул ой Кентавр кандай, каятан келди? Мен бая өзүм биринчи айтканда ушундай сценарийим бар, фильм тартайын деп атканда аты эмне дегенде Кентавр эч ким дебей, мен сразу айткам, мага аябай жакты, аты жакты. Анткени именно баягы көркөм, образный, метафорический ат болуп атат да. Ошол ат деле кинонун атын коюш, бул да чоң бир кандайдыр жөнөкөй нерсе эмес. Атынан башталып баягы бүт эмесин чоң режиссер кандайдыр баарлыгына, майда чуйдасына маани берет. Фильмдин аты бул майда чуйда эмес, чоң бир нерсе. Каятан келди ушул Кентавр? Бул эми вообще идея деген менимче мындай туруктуу эмес нерсе болуш керек да. Анан бул сценарий жазгандар айтышат экен, биринчи окуя кирет депчи, анан кийин идея кирет деп. Негизи бул идеянын башында эми күлкүнүчтүү болгон бир окуя турат да.
Мен өзүм күндө элененмин. Анан изелден баягы бизде жылкысы кыздары сылуу, жылкысы күлүк деп коет. Күндө элинчи, анан кийин бизде чын эле өтө күлүк күлүгүбүз бар болчу, карла деген. Анан аны ошол Шамшиевдин ал эми акиси күлүсүндө тартылган. Ал күлүгүбүз бул Кыргызстанга эмес, Казакстан тетиги Москвага чейин барып жүргөндө. Анан биздин центрге, мен өзүм центрде жашашмын. Шеерге карлан минип келет. Анан баянын жанында байлап коет. Анан баяна кирип кетет да. Ишем байке деген байкебиз бар болчу. Ишем маркум болуп калды. Анан кийин өзү аябай күлүктөрү жакшы көрчү. Анан ошол күлүктү минип алып чаап кетип калыптыр да. Анан ал кармап алып кызы чогулуп, эми элестетсең бар, баянын жылагач болуп бары чыгып эми күлүк жок болуш деген бул өтө чоң нерсе да. Тем более күлүк кыргыз үчүн ыйык да, эл үчүн ыйык. Анан кийин аны кармап алып савашып, бирок айтпай коюптур себебинчи, эмне үчүн нурдаганынчы. Анан мен ошол окуяны продюсерлерим айтып бердим. Продюсерлерим айтып берсем, аябай жагып калып, анан ошол ойдун башы башат ошол окуяда жатат да. Вот анан сиз билесиз арткага бул сценарий жазгандан кийин мотивация деген болот экен, идея деген болот экен. Анан ошентип ошентип бул азыркы болуп аткан баягы эле кинодо киносу идея бар болсо ошол акырындык так менен кылдаттык менен авторумдун бири Эрнес Абдыжапаров, Агиши да өзүнүн салымын кошту, группа кошту. Вот Кинтавр деп атап коюшум мен ойлойм, азыр биздин коомчулук кинтаврлар болуш керек деп ойлойм да, анткени же айбан эмеспиз, же адам эмеспиз. Анан ушундай бир ойдон пайда болду да кинтавр деген. Анан менимче мындай аң сезимибиз күчтүү болуп, билимибиз, маданиятыбыз күчтүү болгондо менимче ошондо накты адам болуш керекпиз деп да. А кээ бирөөлөр түшүнбөйт экен. Анан баягы кинтавр, ну видимо сама история очень поэтичная. Анан баягы көргөндөр чыккандан кийин баары эле айтып берет, мен кинтавр, биз кинтаврбузбу деп элечи. Видимо образ, ну который мы создали на экране кинтавр, ал эме окшойт, мындай аябай жагымдуу, анан романтикалык бир өзүнүн эмеси бар окшойт. Анан мен түпкү оюмду айткандан уялып кетем да, кинтаврлар деген негизи грек мифологиясы боюнча бул ушундай ну жаман бир терс бир образ болчу да, анткени жарымысы ат болуп, жарымысы адам болуп. Вот анан сиз айткандай бул кинтавр аты мындай түшүнгөнгө аябай жардам берет. Анан кийин сразу баягы грек мифологиясына атсыл болуп калат да. Анан кийин бирок биздин эми бул өкүнүчтүү болуш керек, биздин кээ бир жаштар билбейт экен. Азыр мен залда отурсам артымдан бирөө сурап калды, ага кинтавр деген эмне депчи. Анан мен бир аз эле түшүндүрдүм, бирок ал мен азыр ойлосом, может быть ал жигит маанисин түшүнөйүн деген, может образды билер. Баягы эми грек мифологиясын эми баарыбыз эле окуганбыз, баарыбыз эле билебиз да. Ошондой бир топ фильмдер баягы жаратуучунун бала кезинен алынат, жана антикалык бир мифологиядан алынат. Негизи бул ошо жаш кездеги, балалык кездеги антикалык баарын мындай кайнашып дегендей бир эме болчуат да. Анан чыгармачылыкта бир топ жазуучулар, киночулар, трилогиялары бар, диалогиялары бар. Мисалы Горькийде да трилогиясы бар. Кинодо болсо Феллинин фильмдери бүт баягы өзүн бала кездеги өткөн окуяны чагылтырат. Кандайдыр ошол ойлор кайра келип, кийин ошо башка бир көз караш менен актанда азыр ушундай да, мисалы Беш кемпир, фильмдери, трилогия, трилогия. И азыркы могу кинтавр деле ошондой болуп атат. Бул кандайдыр режиссердун адам катары ички
oyun, içki, kandaydır bir filosofiyası, kino tilimen, kino alıp geliyordu da, kino tögü ortadı. Uşul jağınan, yani avtorski dep koydu, kinolar, avtorski, uşul avtorski kinonun, мындай айтканда, Советтер Союзунун Орто Азиядагы эң лидери Актан. Өзү мындай ошо авторский киного чоң салымы бар. Жалаң кинолор эмес, кинолор өзүнчө чоң бир иш, агандайдыр мындай коомдук бир иш. Өзүнчө бая 10 плюс деген платформаны түзгөн. Ошо ошол жерден жаңы кандайдыр Муунду киного таланттарды табабыз деп курстарды уюштурган, теоретический бир конференцияларды, анан кийин кандайдыр кыргызстан киносу баягы оор убакта 90-чы жылдарда жалаңганда өздөрү баягы кино тартпай, ошо кино кайсы багытка кетет, келечеги каяка биз барабыз, эмне кылабыз, кандай кайсы тил менен сүйлөшөбүз, каражат аз болсо, ошол убакта 90-чы жылдар кыйын да. Кино местиге башка нерсеге акча табылып алган. Ошондой кандайдыр бир платформа түзүп, өзүнчө анан кийин кинофестиваль уюштурган. Киностан фестиваль авторского кино деген. Фестиваль авторского кинону бир эки кос айтып кетейин. Анткени бул аябай чоң бир маанилүү, керектүү мындай башка окшогон фестивалда жанагыдай келип туруп жюри жок ал жерде. Приз берилбейт. Бул жерге Кыргызстан, Орто Азиядан эң мыкты режиссерлорду, жагычы фильмдерди тандайт. Анан кийин жер жүзүнөн Америкадан, Европадан, Япония, Кореядан мыкты-мыкты продюсерлерди, киносынчыларды, режиссерлорду чакырат да, анан кийин жана фильмдерин көрсөтөт. Анан ошол жерде кандайдыр бир творческий лаборатория да, чыгармачылык лаборатория. А ушундай эми нерселер жетишпейт, анткени бир топ фестивалдарда жюри болот, стандарт бар да, фильмдерди көрөт, баасын коет, призин берет да бүттү, ошо менен бүтөт. А бул жерде сен фильм баягы ийне жээбине чейин айтып берип, өзүн айтып болгондо да баягы коноктор белгилүү киночулар. Ошол жакшы да, бирисине жакса, бирисине жакпайт. Бирок эмне үчүн жакты, эмне үчүн жаккан жок деп баардык драматургиясына, режиссерский менен баарын балдарга, жаш режиссерлорго, барлык киночуларга эң пайдалуу нерсе. Ошол канча 7 фестиваль өттү? 7 же 5. 5 би? 5 фестиваль өттү. Эми буйруса дагы ошол фестиваль уланабы, уланбайбы? Бул жана сиз айтып аткан автордук кинонун кинофестивали өзүңүз билесиз, бул жеке менчик жол менен каржыланат да. Анан кийин ошо быйыл өткөрө албай калдык. Ошо каражатка байланыштуу, бирок аракетибизди кылабыз, анткени быйыл 17-нчи жылбы, 18-би? Жок, 17-нчи, анан кийин бир жылдан эмкиси 19-нчу болот да, анткени бианале деп коебуз, эки жылда бир өткөрүлөт да. Анан бул артыкка айткандай, негизи фестивалдын ошондой бир өзгөчө бир жагы бар болчу да, анткени биздин азыр жаш муундар продюсерлик эмне экенин, дистрибьюторлук эмне экенин, кантип акча табыш керек көбүнчө эми билбейт да, ошон үчүн биздин фестиваль ошондой ошондойго мындай ошо нерселерди үйрөткөнгө жасалган фестиваль болчу да. Бул эми мен бул учур менен пайдаланып бул артык баа мени эле мактап атпайбы, бирок жанагы биз фондду түзгөндө артыкка өтө чоң салымы бар, анткени биз ошол биринчи мастер класс кыларда эми жакшы бир мугалим керек болчу да, тажрыйбасы. А мурун Советтер Союзу убагында барып ГИКтен же Ленинграддан барып окуп келчү эмес беле. А бул кишинин уже тажрыйбасы бар болчу, анткени ошол Манас университети бул жаңы муун пайда болушуна, жаңы агым пайда болушуна өтө чоң бир салымы бар да, артыкка кай баш болуп. Анан кийин бул кишини чакырганбыз. Силер ошол руководитель болуп бербейсиңерби, режиссерун алып бербейсиңер, алып барбайсыңар, анан ошол биринчи мастер класста артык агай режиссура,
Algis Vidugiris операторский мастерство, Талип Агаевс болсо драматургияны алып, анан кийин азыркы күчтүү балдардын баары бул балдардын бул агайлардын астында чыккан. Баягы жакшы балдардын атасы көптөп калат го, анан кийин баары эле мен чыкты барышты. Ошол эле Акжолбек Болотов, анади Садык Шернияз менин окуучум деп жүрөт. Башкалар да болсо эрнес менин окуучуларым деп жүрөт. А ошол эле Акжол, Руслан Акун, мына азыр кино тартып, мына киносун көрсөтөм деп атат Эмиль Атагелдиев. Анан мен баарын атап атсак азыр менимче аябай көп болуш керек. Мен айтарым, бул ишинин жаңы кинонун азыркы жаштарга салымы аябай күчтүү. Анын ичинде Манас университеттеги. Анан ошол бүгүн чакырганыңарга аябай чоң рахмат. Анткени мен жана бир балдарга айтып калдым, бул өзгөчө бул жаш балдарга, студенттерге көрсөт, бул мен үчүн аябай мындай, кандай деп айтсам, коркунучтуу дагы, маанилүү дагы. Анан тем более университетте баягы булар эми баягы кинону окуп аткандар, анан жаш муун кандай кабыл алат деп мындай азыр толкунданып турган убагымда даярданып тур, азыр даярданып суроолор мен абдан жакшы. Мен бул короңордо басып жүргөм да, кичине эс алайын деп, анан артыга чалып калды, радиого чакырды деп, бир оз сүйлөп бербейсиң. Кечиресиздер, сөзүңүзгө аралжы. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бизде Манас медиа KJ дарега аркылуу социалдык түйүндөрдөн дагы биздин маекке ортоктош боло аласыздар. Бүгүн студиянын коноктору Артык агайыбыз, баарыбыз Манас, айрыкча кыргыз түрк Манас университети, ошо киного умтулган кийинки жаштардын баардыгы тең эле жогоруда Актан агай айткандай жакшы тааныйт. Баарыбыз эле биздин Артык агай деп сыймыктанабыз, чындыгында туура айттыңыз. Анан дагы бир биз сыймыктанган Кыргызстан эли бүтүн сыймыктанган Актан Арымкубат агай ушу Кинтабыр тасмасынын айланасында сөз кылалы дегенбиз. Угармандарга айтып өтөйүн, ушу Франциянын Визуль шаарында өткөн 24-үнчү Азия киносунун эл аралык кинофестивалин Актан агай сиздин Кинтабыр тасмасы жапты. Бул фестивалдын жабуу Азия эми Францияда театрда өтүп 700 ашуун көрүүчү көп болду деп продюсерлердин бири Алтынай Койчуманова массалык маалымат каражаттарына кабардар кылган. Негизи эле ушул Францияда өткөн фестиваль Европадагы эң байыркы фестивалдардын бири экен, 95-жылы эле негизделиптир. Анан жыл сайын фестивалга 30,000 ашык көрүүчү катышып, 90,000 ашуун тасмага күбө болушат экен. Дагы бир жаңылык катары айта кетели, Актан Арымкубаттын Свет Акет тасмасы 2011-жылы тартылган ушул кинофестивалды ачып бериптир. Кинтабыр тасмасына кайра кайтып келели, жаңы эле ойлонуп баштаганда эле бурулуп кеттик. Чындыгында жүйөлүү теманы айтып жатасыз. Азыркы учурда киноакадемия, кино мектеп деп эле көп баягы партиясы чыгып атат киночулардын. Андан үйрөнөм дегендер да көп болуп атат. Бирок чындыгында баягы чыныгы кыргыз киносун кайра жан бергендердин сап башында сиздер турасыздар, Артык агай, Актан агай. Кинтабыр тасмасы өзүңүздүн ушу жогоруда Артык агай дагы айтып кетти, баягы трилогия депчи. Берейин деген оюңуз толугу менен ишке аштыбы тасмада? Же бир дагы ишке ашпай калган жагдайлар болдубу? Өзүңүздүн сыныңыздан кандай өттү? Ушу туурасында айтсаңыз. Мен жана Селкинчек, Бешкен бир маймыл деген үч тасманы автобиографиялык үчүлдүк деп коем да. Негизи мен өзүмдүн чыгармам бүт эле ошо өзүм менен өзүм алек экенмин да, мындай ойлосом. Анан азыр эми буйруса ошол Дайыр кинону тартсам, Свет Аке, Бешкен бир, анан болочок кином адагы Дайыр кино трилогия болуп калат деп ойлойм. Анткени биринчи кинотрилогия бул өзүмдүн бала чагым жөнүндө, а азыркы болуп отурган кинотрилогия бүгүн жашап аткан, анан мени бир кабатыр кылган, мен бир сезимдерди козгогон нерселер чагылдырганга аракет кылам да. Вот эми менимче чыгармачылык киши мен баарын айта алдым, мен ыраазымын деген болбойт, болуш керек. Ичинен айтышы мүмкүн, баягы все равно бир нерселерге жетишесиң да, мындай элдин арасында чыгармачылык эч качан менчи айтпайт, болуш керек.
Bu aytpagan sebebi anda sen özüңдүн оюңду айтып бүтүрсөң анда уже кызыгы кетип калат, анан тарткан кылыштыгы жок болуп калат да. Мен бир айта турган нерсем ар бир ой жаңы ойду жаратат экен. Ар бир сезим жаңы сезимдерди жаратат экен да. Бирок мен бул өзүм жеке тажрыйбамды айтып атам. Кино бүткөндөн кийин жана бир Айтматовдун бир жакшы образы бар. Тала жөнүндө айтканда, тала бул бай эгин бергенден кийин тала аял киши төрөгөн аял кишидей болуп калат депчи. Анан ичинде ошондой сезим мага да келет да, анткени өзүңдүн бир мындай бир эчтеке жок нерсе бир кызык болуп калам да мындай. Анан даже кээ бирде ойлойм, бул ойлор кайдан жаралды болду экен деп. Менимче кишинин өзүнүн мындай жаратылыш боюнча сезимдери ушундай болуш керек. Баягы сен бир ойлорду бергенден кийин бул баягы чыгыш философиясында бар. Кушин кумара сыяктуу дейт да. Кумарада эчтеке жок болсо ага суу куюлат дейт да. Анан кийин суу түгөнгөндөн кийин кайра. Ошол сыяктуу менимче ойлор деле ушундай болуш керек. Сенен баягы жанагы Чыңгыз агай айтканда суу куюлбайт, куюлуп турат өзү. Таладай баягы эгин берген таладай болуп калат экенсиң да. Бирок азыр эми ошо образ менен айтканда жаңы баягы өзүмдүн сезимдерди каза баштадым. Бир эки дамчы баштадым, мындай ойлор келе баштады да. Анан менимче аягына чейин көп нерсени айта алган жокмун да. Көп режиссерлер антип айтпай атат экен. Демек Актан агай, сиз баягы көп балалуу атада экенсиз, улам бир балаңызды жарык дүйнөгө алып келип. Жок, мен буюрса чын эле көп балалуумун, анткени киночулар көп балалуу үй бүлө деп коет мени. Үч балам бар, үч баламдын сегиз неберем бар. Допустим, эми киночулардын арасында көп кишилер мактана албайт болуш керек. Бирден, экиден, анан кийин сегиз небере эле болуп буюрса жакшы. Буюрсун. Чындыгында ошол айттыңыз баягы дарканы талаалардай толготуп көтөрүп тогуз ай көтөрсө сиздики жылдап төөнүн этин жеп алгансып көтөрүп ошол идеяны анан жаратып турабы, андан кийин кайра жаңы баланы жаратканга кам көрүп жаткан чагыңыз экен. Кентаврда ишке ашпай калган өзүңүзга белгилүү болгон нерселерди кийинки ошо трилогиянын толуктачу чыгармада камтылат турбайбы? Мени кызыктырган дагы бир суроо, Чыңгыз Айтматовду айтып калдыңыз, анын чыгармаларынан кино жаралып атат го. Сиздин кино тасмаларыңыз бир чыгарма томдуктар болуп чыгабы? Ушул жаатта оюңуз барбы? Чыгат болуш керек. Бирок азыр чыгарыш менимче эртерээк го деп ойлойм, анткени баягы билем. Менимче мындай киши карып калганда болуш керек, ошондо анан баягы сборник кылып чыгарып немете беришет. Бирок эми баягы киночулар билет болуш керек, а жалпы угармандар, көрөрмандар билбейт болуш керек. Ар бир кином негизи өзүнчө баягы диск болуп, анан кийин ар кандай форматтарда чыгып келатат да. Анан бул кыргыздын киносунда жеке эле мен болуш керекмин. Бул баягы копродукция менен иштеп, чет элдиктер менен иштеп, анан кийин менин ошол эле Алтымай Койчуманова сыяктуу накта продюсерлерим бар да. Анткени алар ошол бизде мындай болуп калды да, чыгарат, анан чыгаргандан кийин эптеп көрсөтмүш болот, а мындай астын ала бир камын көрүшпөйт да. А менин кинолорум баарын дисктери бар. Ал дисктер болсо ошол Франциядан чыккан, Германиядан чыккан, Япониядан чыккан, Швейцариядан, негизи даже Америкадан кээ бирде барып келип ошол жактан мага белек кылып менин кинолорумду алып келип беришет. Анан буюрса ошол ойлоп жүрөм, ошол 2-3 жылдык кылып. Анан бул эми Советтер Союзунда ушундай болчу, азыр жаш балдар маани бербейт бул производствогачы. Мен өзүмдүн сүрөтчүм бар, эми өзүмдүн десем Эркин Болжуров менен уксат арынбайт болуш керек. А киши ошол Селкинчектен баштап ушул күнгө чейин менин бүт кинолорумду тартып келатат да. Анан эми мындай архив эч кимде жок. Бул эми баягы илгери эле кам көргөн жок, мен
мен атактуу же белгилүү болом деп эч качан ойлобоптурмун да. Мен өзүм гикти окубай калгам да, ошон үчүн бул кишилерди туурачымын. Булар кандай тартса, ошондой тартып, булар кандай кылса, ошондой кылып, айылгерки производство боюнча тиги обязательно фотограф болчу да. Анан ал атайын ошол полностью эмет түрүчү да, баягы хроника кылып. Анан ошо буйруса, ошол 2-3 жылдыкты китеби менен, анан ошо сүрөттөрү менен мен бул может быть мындай жаман нерседир, бирок бизде эч ким айтпай калды да. Мен мындай өзүмдүн жашоомду бир тарыхка айлантайын деп. Бул эми амбиция эмес да. Просто ошол менден кийин балдар көрсүн деп атам да, үйрөнсүн. Кантип анткени бүгүн өтө жеңил болуп калды да, бул жаңы технология келгенден бери, жанагы цифровой формат келгенден бери элдер көп маани бербей калды. Мындай жеңил желпи тартышат да. Илгери мен деле ошол убакта эметип калдым, көрүп калдым, анан өзүм да тартып калдым. Эми пленка тартканда азап болчу да тартыш. Анан биз үчүн мындай ыйык нерсе болчу да. Кинону жаратыш деген жанагы эле мен айткан бала төрөр эне сыяктуу болуп аябай кылдаттык менен анан өтө мындай ыйык сезимдер менен тартышыбыз да. Туура айтасыз. Артык агай, сиз дагы кошуласызбы? Негизи эле ушундай бир киного системалуу мамиле кылуу Кыргызстанда канчалык өнүккөн бүгүнкү күндө? Агай айтып жатат, ошо ал ошо сүрөттөрдүн хронологиясы же болбосо башка нерселерди эсепке алган бүгүнкү күндө киночулар канчалык деңгээлде, анан жаш өсүп келаткан муунга тарбия катары дагы ушул системаны жолго коюш канчалык маанилүү деп эсептейсиз? Бул менимче туура, бул маанилүү нерсе. Азыр технология өнүккөндөн кийин ар ким эле эч бир кинодон бир кандайдыр тажрыйбасы жок, билими жок, тартып атпайбы. Киного берилиш керек, ошо менен жашаш керек, ошондо гана бир деме чыгат, мүмкүн чыгат. Актан деле айтып атпайбы, канча кинолор иштеди, сүрөтчү болуп иштеди, ассистент болуп иштеди, тигүү болуп иштеди, тажрыйбаны ошол жерден алган, чоң тажрыйба алган, анткени ошол өзүнчө лаборатория болгон. А жана цифровой формат, цифровой деп атпайбызбы? Азыр бир жагы жакшы мүмкүнчүлүктү берип атат, оңой, мурдагы оор нерсе болчу, бирок ошону туура колдонуш керек да. Мисалы азыр баягы кыргыз кинонун фильмдери оор абалда да, 35 мм, ошо боюнча бир топ фильмдер чыкпай атат, анткени алын цифровойго өткөзүш үчүн чоң бир аппаратура керек экен, ал кымбат экен, башка жерден чоң акча керек экен ал үчүн. Ошол өзүнчө проблема. А канча мисалы фото, видео документтер, кино документтер бар баягы 20-30-40-жылдарды, ошонун баарлыгын цифрга өткөрүш керек да. Бул негизи бир улуттук мамлекеттик проблема болуп атат. Бир күнү кудай сактасын баарлыгы же күйүп кетсе, жейме болуп калса, биздин баягы 60-70-100 жылдык тарыхыбыз жок болот. Азыр мына ар бир сүрөт, бир сүрөттү баягы 20-жылдардан көрүп калсак деле сүйүнүп атпайбызбы? А могу бөтөнчөнүн сүрөтү калып калыптыр, белгилүү Манасчынын эмеси деп. Ошон үчүн бул чоң нерсе. Анан мен баягы бүгүнкү баягы мастер класстын кайра темабызга келели, бир суроо туулуп атат да көрүүчүлөрдө, балдарда, баягы бир кино жөнүндө айтканда сурап калышат. Актан байке эмне үчүн өзү Свет акеде түшө баштады актер болуп, Кинтаврда баш ролдо түшүп атат? Мен мындай жооп берип атам, анан кийин Актан сен да өзүң айтып берсең. Жана автордук кино деп атпайбызбы? Эми режиссердо мүмкүнчүлүк бар, белгилүү авторлорду чакырып эметип дагы жеңилирээк иштегенге. А өзү баш ролго түшкөн дагы оорураак, кыйыныраак. Бул өзүн өзүн баягы контроль кылыш керек да. Эми контроль азыр монитордон контроль кыласың, бирок баары бир ал башка. А бирок ошону мындайча карасак, баягы 35 мм, илгери бар кино бар деле ушундай
misaldır göp bolgonda men degen dünya klassigin rejissyorlaru östür düşkön. Charles Chaplin dilalaly, Orson Welles dilalaly, Sovetler Soyuzunda Vasily Shukhshin büt baş rollerinde. Значит, bu yerde bir deme bar da jönökey ele tiga men kolumda eken barlığı özüm düşsem özüm düşörem degen bir pozitsiyada bolish kerekti. А бирок мындай чоң режиссёрлор ага кандайдыр кылдаттык менен бир кандайдыр ой менен келет да. Ошол актан кандай ошо пайда болду сен өзүң түшөйүн дегенге, өзүң мүмкүнчүлүгүңдү сезтиңби, актёр катарыбы же ошо бир драматургический бир максат керек болуп калды ошондой. Абдан кызыктуу суроо болду. Мен тү актёрлорго тамаша кылам. Актёрго эмес те жооп берген. Анан ичи таза, мээримдүү, өзгөчө болгон актёрду таппай калдым деп айтам да. Мен бул жерде чын эле ушундай бир эме бар да. Анткени мен өзүм такыр ойлочу эмесмин, киного тартам деп. Анан ошо мен кээ бирде күлүп айтам, мен өзүм кээ бетем деле актёрлорго окшошпойт депчи. Биз канча белгилүү жакшы актёрлор бар. Мына Шукшин деле мындай красавец эмес да эми Леонов. Жок, бул эми бул өтө татаал эмес, эми кандай деп айтсам. Бул жанагы Селкинчек Бешкемпир Маймыл мен өзүм уулум тартылган да. Бул айтып атпайм жана автобиографиялык окуя. Бул мен жөнүндө да. Анан кийин бул Светакеде менин мындай концепциям жок болчу. Дагы үч жылды кылам дегенчи. Бирок болбой эле баягы окуяны жаза баштаганда мен өзүмдүн сезимдерим, анан өзүм кылык жоруктарым баягы жазыла баштады да. Анан эми чындап келсем өзүм окшогон эми апенди чалыш кишини таппай койдум актёрлордучу. Бул жок, бул эми чоң, допустим, сиз айтып атпайсызбы жанагы автордук эмне тигинде мындай деп. А бул жерде дагы башка дагы эме бар да, наслоение. Анан мен эми өзүм ушундай аракет кылып келип атам. Мындай өзгөчө башка бир актёрлорду тапсак деп. Анан кыргыздын бир жакшы сөзү бар. Биз эч качан сулуу деп айтпайбыз да, биз жылдыздуу деп айтабыз да. Анан кийин мен бул актёрлорду тандаганда ошол жылдыздуу актёрлорду тандайм да, анткени ал кишилердин энергетикасы болсо эми, анткени көп эле актёрлор эми баар эле профессионалдар, алар баары эле жакшы ойноп беришет да. Бирок көп актёрлордун ушундай бир энергетикасы, жылдызы жок болот да. Вот анан жаш курагыңыз да туура келди болуш керек. Жок, курагым дагы жаңы эле айтайын деп келаттым элем, сиз башка жакка буруп кеттиңиз. Анан эң эле жылдыздуу болуп мен өзүмдү. Жок, анткени ошол эле себептеки азыр кентаврды көрсөңөр эми бул апенди чалыш бир кызык өзгөчө болгон каарман да. Анан мен өзүм да ошондойго деп ойлойм да, анткени кээ бирде өзүмдүн бир кызыктарым өзүм күлкүм келет да. Бирок мындай сыртыман көргөн кишилер ойлотпош керек, бул аябай сабырлуу, аябай мындай сүрдүү киши депчи. А мындай эметкендер билет да, канчалык күлкүлүү окуяларга мындай туушар болуп калам. Анан мен өзүм тартылып калганыма бул Хасан Кыдыралиев менин оператором, мен такай тартам да киши менен. Анан сүрөтчүм Талгат Асранкуловдун чоң салымы бар да. Анткени бир жагынан тамашалашты болуш керек. Актан өзүң тартылып көргөйсүң да, анан мага костюм кийгизип, калпак бирдеме, аябай күлүшкөн. Бир он чакты күн күлүп жүрүштү окшойт. Анткени эми ал эле элестетип алып болуш керек баягы. Мен экранда кандай көрүнөм. Азыр бир окуяны эстеп кетмейм. Убакыт болсо айтып берейин. Айчурок келинчегиме. Түн ичинде жатабыз. Анан айчурок дедим, эй дейт. Мен киного тартылган жатам дедим да. Анан бирок эле тым тырс болуп калды. Билбейм, бир 10 мүнөттөй ушундай сүйлөбөй калды. Мен уктап калдыбы деп койгом. А көрсө ойлонуп атыптыр да, минтип коет. Костюм шым кийип түшсөм деп коет. Жана мен айтып аткан биздин мындай бир общий түшүнүү, мындай жалпы түшүнүгүбүз бар да, актёр деген сулуу болуш керек. Ошол эле Сүймөнкул агайыбыз, Таттыбек Турсунбаева.
Анан агиши ошо ойлодук ошо мен микрага чыксам кандай болот болду анан эмне түзүгүрөк көрүнсүн деген эм ал келчи эм нөрүшүнчүн айтты окшойт костюмчум кийип ал дейт а эмне окуя экенин да билген жок костюмчум кийип ал деди да анда жеңебизге жакканда да костюмчум кийип барсаңыз керек болот ошондой болуш керек да бул эми тамаша иретинде айтып атам бирок бубартка айткандай бул эми автордук позиция болуш керек да баягы өзгөчө каарман анан кийин ошол өзүңдү дагы сценарист катары эмес режиссер катары эмес дагы актер катары өзүң анткени мен ойлойм мен бул кемсинткен жокмун актерлорду бирок менче ойноп эмес жашар байтоого деп ойлойм анткени мен эми ойногонду билбейм да мен үчүн ар бир сценаны мен жашап өтүп аттым да а көп актерлор эми бул баягы сверхзадача деп коет баягы ойноп берет станиславский боюнча алар көбүнчө ойноп беришет мен эми баягы актерлор жокто бөтөнчө эле кыйын боло бербейин бирок мен сезе белем да алар көп мен билген көп актерлор мындай ичине кире алышпайт да а мен өзүмдүн эми жашап ойноп аткан себебим анткени бул менин өзүмдүн окуяларым да мен өзүм көргөн мен өзүм сезген анан мен мындай тынчымды алып аткан нерселерди чагылдырганга аракет кылам ошон үчүн ойногонго жеңилирээк жок жеңилирээк эмес эми кыйын эле болду бирок мындай жакшы кабыл алып атышты да анткени ошол света кеден киношоктон лучшая мужская роль дедим бул кентаврда болсо лос анджелестен жана садык жернияз өткөрүп аткан фестивалдан башкы ну эми лучшая мужская роль деп анан ошол жерден залды күлдүрдүм садык жернияздан сурап көргүлөчү эмесеңер аябай күлүштү анан өзү жанагы жаш кезде эми кыздар жакшы көрсө экен дечимин да эми бул режиссер болуп калганым анан тартылган да бир себебим ошондой болуш керек анан ошол залдан айттым да мына мен эми эң сулуу эркек киши болдум депчи анткени эми голливудтан анан лос анджелестен лучшая мужская роль деп алышты өзүнчө эле эме да ооба чындыгында ди каприо ала албай жүргөн ооба канча жыл анан мен өзүм мындай ойлосом мындай экспериментатор экенмин да анан дагы бир жакшы мен бул баягы маңдайыма жазып койгон эми таалай бакыт болуш керек анткени мен кинодо эмне өзүм билем да эмне кылаарымды мага эч ким үстүмдүк кылбайт ошол эле чет элдик продюсерлер мына төртүнчү киномду эч качан айтышпайт муну кылба тигини кылба деп анан алар мен тартылам дегенде Чыдамир деген продюсерим айтты для нас это не новость деди мы знаем сколько режиссеров которые снимаются я тебе верю актан деп койду болду анан тартылып актан могу дагы бир суроо сен канча деген толгон токой эл аралык приздарды алдың кыргызстанда эмес орто азияда эң баягы даңазалуу көп приз алган сенсиң ошол приздер мындай орто айтып коет го известность оордук кылбайбы чыгармачылыкка мындай зыян келтирбейби анткени баарлыгы актан фильмдери актан театрын алды приз биатрын алды приз ошону бир эки ооз айтып кетсең анан могу жана бир эки ооз айтып кеттиң да илтикти эметкенде дагы бир проектим бар дегендей ошо мындай секрет болбосо четин чыгарып койсом жок мен өзүмдү киночумен деп эсептебейм эсептебөөн себебим мен ошого чейин айылда турам да күнтүү айылында турам да анан мына мен азыр эми силер менен болуп айылга кетип калам айылда жашаган кишинин жашоосу башка да анткени мен эми мен кантип айтам кошуналарым мен белгилүү атактуу режиссермин деп алар үчүн мен жөнөкөй эле кишимин баягы алар менен кошо кошулуп кошунасымын кошуна суу ташып жүрөм суу сугарып жүрөм ошол эле айылдын проблемалары тирилигин тиричилиги менен жашайм менимче ошол себеп болду болуш керек мен мындай маани бербейм десем туура эмес болуш керек любой киши мындай аң сезими бар киши билет да
ошол приздерин алып атканын, сен барктап атышканын. Бир ошол айылда болуп, айылдын турмушун көрүп, ошо жерде болуп калган себеп болду болуш керек. Анан эми бул себеппи, себеп эмеспи билбейм. Көп кишилер айтат, гикти окубай калганың жакшы болду дейт да. Анткени бул кишилерге сабак берүүчү, бирок жанагы мастерлери менимче кандай деп айтсам, алардын образы буларды мындай жөн койгон жок болуш керек. Анткени ар кандай кишилер бар да, допустим, ошол эле артка окуган Герасимов деген кандай кишилер, анын амбициясы, анан мындай аң сезими начараак кишилер эми ойлот да, мен ошондой болом депчи. Анткени мен көп режиссерлорду билем площадкада, алар ойношот да. А мен площадкада болсо, кээ бирлер мындай кызык окуялар бар, мынтип группаны тамакка чакырып коет да, анан мени карап мынтип кошот, тиги шопырларды кошалы келген деп коет. Жок, анткени мен эч качан мындай выпячивать этпейм да, мен деп тиги Хасанды сурасаң гана көп жаман күлөт да. Бир жолу беш кемпирде мен өзүмдүн адетим бар болчу, анткени бирөөнү шыпыр деп айта албайсың да, ошого чейин айта албайм, өзүм шыпырып кирем да декорацияны. Анан мен ошол тарткан жерим таза болгон. Негизи эле вообще если үйгө барып калсаңар көрөсүңөр, мен аябай тазалыкты жакшы көрөм да. Анан кийин көчөнү шыпырып аткан, бирок да карасам эле ал убакта мындай иномарка деген жок, кычырган Волга келип калды. Анан Волга келип эле биздин жанагы кран, операторский кран жанынан Хасан бирдеме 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 деп сүйлөшүп, анан Волга кетип калды. Анан Хасан чуркап келди, ал мени Октан деп коет, Акта эмес, Октан деп, Октан дейт. Приехали дейт москвичи, и они просили кран дейт. Эми баягы жанагы кранды алабыз дептир да. Анан кийин я говорит постеснялся сказать, что ты говорит подметаешь, говорит, я режиссёрдан сураш керек депти да. Анан сен көчө шыпырып жүрөт деген, ну уялдым дейт. Анан мен токой дейт, его сейчас нету, он приедет только когда будет готова площадка деп койдум да. Анан мен туура айттымбы деп, мени катырып айтып атпайбы. Бул эми баягы өзүн баягы кишичилик деле эмеси болуш керек. Баягы кыргыздар айтат го, баланы төрөйм бирок мүнөзүн төрөбөйм деп. Анан мен өзүм деле ушундай болуш керекмин, баягы жөнөкөй болуп калган да. Вот анан бул эмки тасман болсо атын эс деп койдук. Эс, ну память, разум деп, эми кыргызча эс деген мындай өтө чоң мааниси бар да. Бул мен өзүм интернеттен окуп калдым, бул болгон окуя экен. Бир кыргыз ушу түштүктүк киши окшойт, аны 20 жылдан кийин табышыптыр. Эси жок болуп калып, анан ошол дворник болуп эмне бирдеме болуп жүрүптү, анан ошо алып келип үйүнө 20 жылдан кийин да. Анан ошол окуя мага түрткү болду да. Негизи каарман 25 жылдан кийин үйүнө келет, үйүнө келсе аялы башка чыгып кеткен, башка жакка, анан ошол мындай любовный треугольник болуп. Бирок анын эң негизги идеясы, биз эми көп нерселерди унутуп баратабыз да, жанагы эле ошол кинтабырдагы эле тема, ошол память аркылуу, анан ошол биздин салтыбыз, сапатыбыз, салт санабыз, анан чыгып мындай бир эми кыргыз болобуз деген маанидеги ошол эзибизди жоготпойлу деген. Анан кыргыздын бир жакшы сөзү бар, акыл бар эси жок деп коет да. Мен өтө көп айтам да, анткени иттей көп да бизде акылдуу кишилерчи, бирок көп кишилердин эси жок да. А эс деген, ну мне кажется, это орусча разум, наверное да, мындай өзүнчө бир философиялык бир мындай бир нерсе болуш керек. Тарбия, маданият, баардыгы кирет мындай кененин ойуна. Анан эми силердин радиого биринчи жолу айтып атам, эксклюзив болуп калды. Рахмат. Буюрса, быйылкы жылга пландап жатасыздар да? Жок, мен өзүм качан төрөлөрү белгисиз, көп толгоносуз, артык агай билет, жазат, анан эметем, анан акча чогултмай, аябай мындай даярдайм, майынча тартпайм. Анан мен кээ бирде мындай таң калам да, кандай режиссерлор жыл сайын. Мне кажется, это бул эми кандай билем, мен үчүн жумуш эмес да, мен үчүн бул чыгарма. Көп баягы көп нерсени камтыйсың, ойлоносуң, толгоносуң,
Абдан жакшы, бизге бөлүнгөн убакыт дагы жыйынтыкталып жатат. Андыктан сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн студиябызга келип, кызыктуу маек куруп бердиңиздер. Ушу Кинтаур тасмасында эле жаңы идеяларыңыз дагы жакшы ишке ашсын деген тилекти айтабыз. Албетте. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бүгүн студияда конокто биздин сыймыктанган агайларыбыз Артык Сүйүндүков жана Актан Арымкулат болду. Биз ракурс уктуруусунун жүрүшүндө Кентавр тасмасынын айланасында сөз кылдык жана Актан Арымкулат агайдын чыгармачылыгы тууралуу. Сак саламатта туруңуздар, кайрадан эфирден көрүшкөнчө. Рахмат. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Манас радиосу жаштыктын демеки.